Бишкек шаарынын мэриясынын жер пайдаланууну көзөмөлдөө боюнча башкармалыгы апта ичинде 10го жакын жеңил типтеги объектилерди алуу иштерин жүргүздү. Жеринде башкармалыктын кызматкерлери тазалык муниципалдык ишканасынын бузуу бөлүмүнүн жумушчулары менен биргеликте иш алып барды. Алсак, Фатянов көчөсү 4-чү дареге жана Орозбеков көчөсү менен Жибек жолу проспектисинин кесилишинде жайгашкан мыйзамсыз коюлган соода күркөлөрдү алды. Ошондой эле Бельский көчөсүндө өз билемдик менен коюлган 4 даана соода күркөдө алынган. Андан сырткары Ак Ордо конушундагы Гагарин Тастарата көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Алия аталыштагы жалпы аянты 21 чарчы метрди түзгөн чачтарач алынган. Азыркы учурда Баялы Исакеев жана 7 апрель көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан унаа жуучу жайды бузуу иштери жүрүп жатат. Бул объектинин жалпы аянты 90 чарчы метрди түзөт. Бузуу иштери Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык мүлктү башкаруу боюнча департаментинин комиссиялык чечиминин негизинде жүргүзүлүүдө. Жер пайдаланууну көзөмөлдөө боюнча башкармалык жалпы шаар тургундардан мыйзамды сыйлап муниципалдык аймакты өз билемдик менен колдонбоого чакырат.